Туугандар, Москвадагы мекендештер, группалар менен бөлүшүп калгыла ана видеону. Карасаңыздар, өтө арзан, 1000 сом, 1,5 миңден болот экен оригинал кроссовкалар. Өзү 3-4 миң сатылат экен, 3-4 миңге. Бөлүшкүлө, келгиле, кел, алып кеткиле мынакей. Таба болуп атат уже. Табабай калат, эртерээк келгиле. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, амансыздарбы? Кутмандуу күн жалпыңыздарга. Достор, бүгүн биз Морская метросуна келдик. Мынабу Таганка деген ушул торговый центрдин кабатында, экинчи кабатында сонун өзүбүздүн кыргыздардын магазини ачылыптыр. Бут кийимдер дейсизби, кийимдер, стройкага кие турган, ээн талааларга, жайлоолорго кие турган кийимдердин түрлөрү бар экен, туугандар. Сиздер биз менен алыстабай, биз менен чогуу боло. Мына Морская метродон чыгасыздар дагы, мынакей. Чыксаңыздар эле, мына ушул Таганкада жазылып турат. Ушул жака барасыздар. Бул жака Таганский пассаж дейт. Ушул жака барабыз азыр, мынакей. Бул жактан кирсеңиздер да болот, бул жактан кирсеңиздер да болот, арт жагынан өтсөңүздөр да болот, бирок мына ооздон эле киребиз биз. Мындай келесиздер, туугандар. Мына жерде лестница бар. Ал ушу лестницадан көтөрүлөсүздөр. Көтөрүлгөндө эле мына сразу артка буруласыздар, мына. Артка бурулсаңыздар, эң четте турат. Эң четте жайгашкан, мына ушул жерде, туугандар. Мына ушул жерде. Туугандар, буюрса, мына экинчи кабатка көтөрүлгөндө эле мына ушул магазин. А сиздер боюнча азыр сиздерге сонун кылып обзор кылып тартып беребиз. Маалыматты беребиз. Биз менен алыстабай, биз менен чогуу болуңуздар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ден соолук жакшыбы? Кош келипсиз. Анда элдер менен амандашып, бир четтен анда баштайлы, бисмилла деп, а? Баштайлык. Баштайлы чекеден. Чекеден баштайлыкпы? Азыр элдер кайсыны көбүрөөк келип алып кетип атат? Анан магазин, ушул бут кийимдердин аты кандай, кайсы жактан алып келесиздер? Бул Хунто деген бренд, байке. Бул китайский бренд, для трекинга обувьтар жасайт. Трекинговый обувьтар, байке, бул өтө качественный обувьтар болот. Кытайдын оригиналдары болуп калат экен. Оригинал обувь. Буну как тоого кие бересиздер, шаарга кие бересиздер, любой нагрузканы көтөрөт. Мунун ошондой эле, байке, суу өткөрбөгөндөр бар, дышащий бар, асты дышащий подошвасы менен болот, түрлүү демисезонный болот, жайкысы болот, кышкысы болот. Любой варианттары, каждый сезон түрлүү түрлүүсүн 2 жума сайын алып келип турабыз бул обувьтарды. Ошондо бир эле кроссовканы жазга, кышка, күзгө кие турган кроссовкалар да бар да? Андайлар дагы бар. Кайсылар Ал бул ошолор? демисезонныйлар болот, байке. Бул ичинде мембрана деп коет. Мембрана, бул монусу мембрана болот. Мембрана, бул циркуляция воздух болуп турат. Ошондой эле, бирок циркуляция воздух болгону менен суу өткөрбөйт. Суу, слякоть, эчтеке болбойт. Кышында, жайында кийип жүрөсүз. Жайында +15ке чейин, кышында -30га чейин кие бересиздер. Мен бир 2 ай мурунбу Таганский деген магазинден алган элем, бир кроссовка Сиз алгам. летний кроссовка алган экенсиз. Ошол кроссовка азыр эч нерсе болбоду. Ал менен мен мына под Москвага ат чапканы бардым, башка жака бардым, көп кийдим да. Кроссовка. Жейилген дагы жок, эч нерсе болгон жок. Чындап, туугандар, чындап. Сонун болуп кийип жүрөм дагы элечи. Кроссовканын качествосу өтө жакшы, байке. Бул ошондой эле эмнеси менен отличаться этет? Бул кроссовкаларда Эва степь болот. Эва степкенин генези көрсөтүп кетейин. Бул могу Эва степки деп коет, байке. А, бул ушундай Бул болот, а? с эффектом памяти да. Бул сиздин бутуңузду кийип жүргөндө буттун изин алып калат, ошол жылбайт, ошолунча калат да. Өзү билесиз да, жанагы ортопедический обувьтарда эле в основном стелькисин айынан болот. Бул ошо наподобие ортопедический деп коет, Эва степки деп коет. Жеңил экен да ошондон да. Ооба, буттун изи. Анан дагы кандай кроссовкалар келди? Бизде Кайсылар азыр жакшы көп кетип атат? Өзү жакшы модельдер, түрлүү модельдер бар. В основном могул, бунун подошвасы өтө жеңил болгон үчүн буту ооруган, буту талпак, ошондой байкелерибиз үчүн ушул өтө ыңгайлуу болуп атат. Андай обувьтардын түрү бар. Азыр мен сизге биротоло көрсөтүп кетем. Бул жакта азыр летний варианттар келди. Мону сандалилер. Азыркы сезонго. Азыркы сезонго сандалилер 4000ден болуп атат. О, босоножка окшош экен да бул, а? Ооба. Ошондой эле анан моундай келди. Проспира системасы менен циркуляция воздуха астынан, подошвадан болуп турат. Воздух өткөзүп, суу өткөрбөйт. А бул ушундай кроссовкабы, а? И муну мына экен, могу жагынан көрүп кетиңиз. Жакыныраак. Бул могу көрүнүңүз. Стелькасы тешиктери менен асты жагынан, могу жагынан циркуляция воздух болуп турат. А бул жактан кирип туруп, бул жактан кирип туруп. Суу өткөзбөйт бирок. Ошондой модельдердин түрүн алып келдик, байке. Бул жактан көрүп тандап алсаңыздар болот өздөрүңүзгө жаккан. Ак, кара, көк, жашыл, баардыгы бар экен да. Ооба, как открытый, как сандали бар, как обычный просто жөнөкөй кроссовки, просто циркуляциясы менен ошондойлор да бар. Жаман жеңил. Бул пляжный сезонго атайын көбүлүк ушундай жактарга, пляждарга. Топко деле кетет го эми, топко. Любой жака. Футбол, волейболго айдайт экен да, туугандар, мына карасаңыздар. Жеңил желпи. Ошондой эле биз только мужской сатат элек да, азыр ассортиментти чоңойтуп, ассортиментке могу женский рядты дагы коштук. Женский рядтын деле ошондой как Балдаркыдай эле. Ооба, ошондой эле, балдаркыдай эле, просто женский варианттарын алып келдик. Өзү бул баардыгы аралаш кете берет, байке, любой женский аралаш, просто размери туура келсе. Азыр могу кичи размерлерин алып келип, бул жерде демисезонный бар, кроссовкилер бар, ошондой эле сандалилер бар, анан с распирой, распирасы менен дагы бар. Булар гарантиялары бар, а? Гарантия бүт Бар, бар, а? Кепилдик биз өзүбүз беребиз. Келсе, өздөрү карап, кийип көрүп, жараштуусун өзүнө тандап. Обувьтун качествосуна жол беребиз, байке. Качество бул оригинальный обувь, трекинги болгон үчүн любой нагрузка, любой жака кие бересиздер. Өзүбүздүн туугандар алып атат, биринчи жолу сатып аткан жокпуз. Канча миңден канча миңге чейин бар ушунун? Баалары өзү азыр бир баа кылып атабыз, байке. Өзү булардын баасы ар кандай болот, плавающий болот. Кандай болот? Биз азыр бир баа 4,5 миңден берип атабыз. Могу летний сандалилерди 4000ден. Бул оригинальный обувь, оригинальный обувь үчүн бул 4,5 миң деген жакшы эле баа да. Андан сырткары сумкалар бар экен, сумкалардан бир сыйра айтып коелу эмелерин. Сумкалар, байке, ценалары бул 75 литр, бул поход соход көбү, анан биздин байкелер жумушка жанагы эмне дейт эле, жок, стройка эмес, байке, жанагы үйдө эметишет го. Дарылайт, да? Дарылайт, ошол байкелерге как раз эмелерине туура келет экен размерлеричи, 75 литр 2200. Таракан, маракан дарылагандар, э? Ошону дарылаган байкелерге ушундайларды алып кетип. Болду. Туугандар, жана бул жерде мына ушундай көйнөк кийимдер бар экен, карасаңыздар. Военный кийимдер экен. Бул эми билесиздер да, баягы жайлоого мал кой бакканга, эс алганы чыксаңыздар болот, мисалычы, сонун кийимдер. Буларды айта кетсеңиз экен. Сен бир сыйра айтып, шымдарды, көйнөк, футболкалардан да, холодок футболкалар бар экен, өтө сонун. Бул футболкалардан анда башынан айтып кетейик. Бул футболканын UDS, бул хлопка, хлопок, ХБшка. Бул полиэфирден. Булар болсо сеточный. Бүт размерлер бар, э? Бүт размерлери бар, баалары болсо булар 500дөн, булар да 500дөн, сеточный. Бул полиэфирден булар үч цвет бар. Песочный, олива, анан черный. Булар 1,5 миңден болот. ХБшкалар болсо 1000ден болот. Так, ошондой эле бул комбаттар, комбаттардан азыр көп биздин туугандар да алып кетип атышат. Жайлоого, улакка, ошо түрлүү жерлерге алып кетип атат. Булар 3,5 миңден, асты үстүнө. Материал өтө пишик болуш керек булар. Бул натурал, бул ХБшка болот, асты болсо ушунун мондай. Бул еще наколенниктер менен комплектте чогуу кетет. Калың экен эмес, а? Материал да өтө Материалдары прочный болот, байке. пишик экен. Так, ошондой эле футболкалар бар, тактический футболка, бул короткий рукав менен, ошондой эле длинный рукав менен бар азыр. Мондай длинный рукав бар, алар 2000ден, ХБ материал менен. Так, ошондой эле джунгли ветровкалар, ветровка эластичный болот, бул ветровка болгону менен, бирок кыймылдаганы атайын мондай спандекс болот. Спандекс менен кыймылдаганы жеңил Жумшак экен, э? жүрөсүң. Ооба. Эң башкысы, мындан сүрөт көрбөйт. Бунун баасы өзү 3,5 миңден, сизден келгендерге 3,5 миң, 3000ден беребиз. Так, ошондой эле толстовка флисовый 2200дөн. Бул не обязательно тактический эмес, күнүмдүк эле кийип жүрсөңүздөр болот. Өзү азыр алып атышат туугандарыбыз. Азыр алып койсоң арзан дең, э? Азыр арзан болот, анан кышында сезондо Нормально. кымбатыраак болот. Бул как куртка кетет, анан софтшелл костюм. Костюму асты үстү менен точно ушундай 3000ден болот. Бул курткасы 2500дөн болот. Так, ошондой эле мону түрү мох болот, XL цвет болот. Азыр экинчи түрү да. И бул точно ушундай болот. Анан ошондой эле мунун пиксель цвети бар. Темно зеленый. Так, бул шымдар бар экен, шымдардын Күнү жеңил. Бул холодок шымдар. Азыр өзүм кийип турган Өтө шым. жеңил, э? Жеңил, азыр как раз жайкыга өтө удобный болуп атат. Мунун баасын 2000ден, атайын арзан алып келдик. Мунун түрү болсо, так, серый цвети бар, черный цвети бар, ошондой эле бежевый цвети бар. Точно ушундай эле модельдин ХБ материалы бар. ХБсы булардын баасы 3000ден болот. Бул коричневый цвети бар, бежевый цвети бар, серый цвети бар, анан черный цвети бар. Ошондой эле бул тактический шымдардын дагы түрү бар, байке, келип көрсөңүздөр болот. Мультикам түрлүү эмеси бар, түрлүү моделдери бар. Курткалар, курткаларга да акция болот, байке, азыр өз баасына берип атабыз буларды үч Булар жарым да миңден. өтө сонун, модный экен, э? Куртка бул шесть карманов, именно тактический куртка, булардын качествосу өтө жакшы болот. Бул баасы 3,5 миң. Азыр неме арзан дең, э? Азыр Кышта кымбаттайт. Ооба, кышында кымбаттайт. Жаңы товарлар келди дагы. Жаңы товарлар, байке, бул этно стилдеги биздин кийимдер. Уялба деген брендтен алып келдик. Бул футболкалардын түрү, бул жерде рубашкалар бар. Ооба. Бул эң башкысы биздин этно стилде ошо могул принттерин байкасаңыздар керек. Көрдүңүздөр, кыргыз орнаменттери менен, калпактар менен, ошо могу Рик и Морти деген мультик. Канчадан булар? Шоро ежишкалар. Бул, байке, могу худи, бул начосу менен, бул 3800 болот. Свитшоттор 3000ден болот. Бул түрлүү принттер менен болот, ошо одежкалар болбосо моундай. Ар кандай? Ооба, түрлүү цвет эмелери менен болот. Футболкалардын түрү бар. Футболкалары так. Көйнөктөр сонун экен, э? Көйнөктөр бул муслим деген материалдан. Этно стилдеги. Жеңил, эң башкы жайкыга ушулар азыр өтө удобно болот. Үстү отдельно, асты отдельно сактап калсаңыздар, чогуу алсаңыздар болот. Сонун. Бул жакта бул азыр эми открытияга акция кылып атабыз, байке. Бул өзү трекинговый обувь, тоже качество өтө жакшы. Муну өзүбүз көптөн бери сатабыз, байке. Бул тоо таш любой жака кете берет. Трекинговый обувь Эркансон деген. Бул өзүнүн баасы 2600дөн ушундай сатат элек. Азыр өз баасын берип атат. 1600дөн открытияга гана. 1600дөн, э? 1600дөн. Цвети болсо, жашыл цвети бар, серый цвети бар, черный цвети бар. И песочный. Туугандар, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Мына өтө арзан баада берип атат, өзүнүн ценасына берип атты. 1500га кроссовка алыш кыйын негизи. Оригинал, караң. Неге? Таза материалдан. Иштөө убактын айтсаңыздар. Иштөө убактысы биз 11ден 8ге чейин иштейбиз. Метро Марксистская чыксаңыздар эле, метродон чыкканда 10 метр, ТЦ Таганка. Экинчи этажы. Доставкалар бар жокпу? Доставка бар, байке, доставкасы. Канча миңден жогору соода кылыш керек? Жок, не обязательно. Анча миңден условиясы эмес. Бизде просто метрого чейин 300 рубль болот. Любой, хоть бир нерсе заказ кыласыңар, баасы без разницы. Бир сумка заказ кыласыңарбы, метрого чейин 300 рубль болот. Адреске чейин сүйлөшүлөт. Номерлерди калтырып коебуз буюрса. Кандай дагы сурооңуздар болгон болсо, кайрылсаңыздар, бир тууганыңыз жооп берет. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, Алланын сактыгында, курганда болуңуздар. Туугандар, ушундай арзан кийимдер болуп атыптыр, келип алып кетиңиздер. Эртең кышында келесиздер. Москвада билесиздер, жаз 1 ай эле болот өзүнө. 1 айдан кийин суук түшөт. Ооба. Тынч болуңуздар да. Чоң рахмат Саудаңызга келгениңизге. Береке. Рахмат. Ассалам алейкум жалпыңыздарга.